күттіңіз бе? Рахмат. Кейінге сөз Еркебек Жұмабекович, сізге беріледі. Қысқаша мағлұмат беріп қойыңыз, жаңағы 3 жасар қыз бойынша. Саламатсыздар, Венера Қалбековна, саламатсыздар, құрметті депутаттар. Мынау 4 айдың ішінде профилактикалық істер туралы қысқаша тоқтала кетейін дедім, бірақ уақыт аз екен. 3 жасар қыз бойынша айта кетейін. Ал бойынша бізде қазір қылмыс іші қозғалып болып, ал адам қамақта. Ал бойынша қылмыс іші бойынша оның енесіндегі жауапқа тартыш керек. Бірақ қазіргі уақытта 5 айлық бойында бар екен. Осы уақыттан соң қамаққа алынған жоқ, бірақ тергеу істері жүріп жатады ал бойынша. Қысқаша мағлұмат ұшы, ал бойынша түйісті экспертиза жүргізіліп, мұрдағыдағы анда 2-3 ай мұрындағы ал қыздың бұты сынып больницада жатқызылған екен. Больницада жатқызғанда құлап кетіп бұтын сындыр деген мағлұматымен жатып шыққан екен. Ал тексеріп шыққанда ана осы тоже атасы сындырған, өгей атасы сындырған мағлұм болады қылмыс іші бойынша. Алдағы ай болды өгей атасына. Қазіргі уақытта толыққанды тергеу жүріп жатады. Тергеуін аяқтағанда тағы қосымша мағлұмат бересіз. Еркебек Жұмабекович, анда ошол зөөкүр отурат да азыр турабы СИЗОдо? Туура, азыр ал зөөкүргө 5 берене менен айып угузулган. Азыркы убакта соттун чечими менен ал тиги тергөө абагында отурат. Рахмат. Анда саламаттык сактоо министрлиги Медер Адышевич, айтыңызчы, ушул кыздын акыбалы кандай азыр? Кыздын акыбалы кызга диагноз берилген болчу, бул мээнин чайкалышы, сол жакта 11 кабырганын консолидация алган сыныгы, оң тарабынан 3 кабырганын сыныгы, сол тарабынан да айттым уже, денен жана бүтүн башынын бир нече көгөрөшүүлөрү бар экен. 8 майда тиги чоң апасы УСХ-да жаткан болчу, контролдо болчу, ошо санаттык министерстводон 8 майда чоң апасы үйүнө алып кетип калды, бирок ошол амбулаторуна баары службага каратышат. Биз тараптан рекомендация бердик. Жалда да место даярдап туруп, ошол бүгүн 13 июлга ошол жака жаткырганчы. Бирок чоң апасынын уруксаты керек да азырчы. Рахмат. Урматтуу депутаттар, биз ушул акыркы убакта канча деген ушундай учурлар болуп атат, ошо биздин балдарыбызга зордук зомбулук аракеттер жасаган үчүн ошондуктан биз бул маселени койдук да, кыскача ушул маалыматты угалы деп. Эмне эсептер болуп атат, эмне иштер кылынып атат? Ошондуктан баяндама бүттү, анда суроолорго өтсөк. Айсулуу Турузбековна, сизге сөз. Рахмат. Азыркы учурда ушул 2 факт боюнча карап атабыз. Бирөөсү ушул Егор деген баланын тагдыры, ал тилекке каршы Верховный соттон ушул Самаркин деген зөөкүр чыгып кетиптир. Ушул иш боюнча ушул Генеральный прокуратурага суранат элем да, сурайт элем суроомду жолдоп. Кантип ушул ушуга жеткирдиңер? Верховный соттон бул киши 2 инстанциядан осудить этилген адамды кантип чыгарып кетишти? Айтыңызчы мага. Саламатсыздарбы урматтуу депутаттар, эми бул жерде баарыңыздарга өзүңүздөргө маалым болгондой жогорку соттун чечими акыркы даттанууга жатпайт. Ошондой эле соттордон алар өздөрүнүн иштери боюнча да бизге отчет беришпейт. Мамлекеттик айыптоочу тарабынан баардыгы толугу менен өзүңүз белгилегендей биринчи 2 инстанциядан ал айыптоо өкүмү чыккан, анан эми ал жогорку соттун чечимине биз баа бере албайбыз. Үчүнчү инстанцияда сиздер ушул иштедиңиздерби? Катышат, сөзсүз түрдө катышат, өз оюн гана айтат. Жогорку сотто кассациялык инстанцияда өз оюн гана айтат мамлекеттик айыптоочу. Мамлекеттик айыптоочу именно Верховный сотто кандай оюңуздарды айттыңыздар эле? Ал ар дайым эле, биз ар дайым ошол жанагы биринчи 2 инстанциянын чечимин күчүндө калтыруу жагдайын колдоп келет. Анткени айыптоо өкүмү чыкканда иштин ичинде өзүңүздөр билесиңер, алда коомчулукта көп резонанс жараткан. Ал эми анан жогорку соттун чечими акыркы даттанууга жатпайт, биз ага комментарий бере албайбыз. Түшүнүктүү. Бүгүнкү күндө ушул Самаркин деген зөөкүр пробациядан 2 жыл пробация берилиптир. Ушул пробацияны кантип өтүп атат, ушуну айтып бериңиздерчи? Анткени эмне үчүн бул суроону берип атам? Ушундай зөөкүрлөр кичинекей баланы зордуктап, ушул ар кандай кол салып кичинекей балдарга андай анан ушул Верховный сотко жеткенден кийин ушундай чыгып кетет экен да, э анан пробацияны кантип өтүшөт? Эмне кылышат? Кандай пайда көрөт ушул биздин коомчулук ушундай зөөкүрлөрдөн?
Кимге? Эркебек Жумабекович, сиз жооп бериңиз анда. Жооп бересизби? Пробация департаменти. Пробация боюнча бизде пробационный орган чакырыш керек эле да, ооба биз отдел. Мен азыр түшүндүрөм, бул ушул бүгүнкү күндө дагы ушул кичинекей кызыбыздын ушул өгөй атасы Ридванов. Буга чейин айтып кеттиңиздер го, маалымат берип атканда. Буга чейин да кичинекей кыздын бутун сындырып кетиптир, туурабы? Туура, буга чейин бутун сындырган экен, больницага алып барышып жыгылып кетип бутусун деп жаап жашырышып ушундай кылып дарыланып кетишиптир. Аны биз тергөө убагында тактап атабыз. Атасы бутун сындырган. Анан ошондо участковый бул өгөй атасын учетко алдыбы эле? Же бүгүн эле чыккан маалымат болдубу? Бүгүн бул тергөө убагында эле такталып аткан. Бул камалгандан кийин тергөө убагында такталган маалымат болот. Ага чейин булар жашырып коюшкан, жыгылып бутун сындырып алды деп кичке баланы. Ошондо болгону бул кыз үчкө чыгыптыр. Бир жыл мурда ошондо бир жарым жаштай болчу экен да. Анан ушундай кичинекей баланын бутун сындырып алып эле ой кокустан болуп калды деген үй бүлөлөр өтө көп. Биринчиден. Экинчиден ушундай зөөкүрлөргө пробацияны берип коюп биз отура берет экенбиз да, э? Анан бул деген пробация эмнеге берилет? Бул пробация адамдын ушул анын сезими өзгөрүш керек, андайга барбаш керек деп. Анан ушул менде суроо болуп атат да, өзү пробация мындай адамдарга кереги жок. Анткени кичинекей балага кол көтөргөн адам бул деген болду, анын психикасы уже мындай өтө чоң көрсөткүч да. Качан ушул бир жарым жаштык баланы ушул кол салып бутун сындырса макул, ал азыр эле билинди. Бирок ушул кичинекей бала Егор менен даже байкуш апасы дагы ал зөөкүрдөн коркуп ага каршы показания бере албай койду. Эмне үчүн? Анткени коркту да. Анан бул жерде мен чынын айтсам ушул Верховный сотко позор эле да. Ушундай мындай мен даже айта албайм да, бул адамгерчиликсиз деп аныкталыш керек. Анан түздөн түз айтылыш керек. Анан ушул соттун, Верховный соттун коллегиясы чечиптир. Коллегиянын ушул фамилияларын айтып коюңуздарчы. Ушундай именно ушундай иштерди мисалы могу кыздын биздин кичинекей кызыбыздын иши Верховныйга жеткенде ал сотко барбаш керек. Именно ушул коллегияга барбаш керек. Анткени бул зөөкүрлөр булар деле соучастники получаются. Эмки жолу ушул эле мисалы статья боюнча истязание менен барып анан кайра ушул сотторго барса кайра эле пробация берип жиберип коет экен да, э? Мындай болбош керек да. Генеральный прокуратура, сиздер сөзсүз түрдө ушул ишти аягына чейин чыгарышыңыздар керек. Ашык Түзбековна, Верховный сот өкүлү отурат, э? Ким отурат? Сиз эмне унчукпай отурасыз? Айтпайсызбы? Өзүңүздү таанышып анан кийин айттыңызчы ушул боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Бүгүнкү күнү Верховный жогорку сотту жетекчилиги иш сапарында болгондуктан. Представьтесь, пожалуйста. Заведующий отделом аппарата Верховного суда Кадырова. Анан иш сапарында болгондугуна байланыштуу мен катышып атам, бирок азыр кандай сын пикирлери болсо жогорку сотто атына, кандай биз көңүл бура турган маселелер болсо менин милдетим жетекчиликке жеткирип коюш. Ушуну аягына чейин жеткизип коюңуздар. Бул өтө чоң позор. Сиздердин жумуш ушул Верховный сот жака бардыгы ушул иштерди жеткизип прокуратурадагы милиция тергөөнү жүргүзүп анын аягында сындырып койгону бул налицо. Здесь налицо. Здесь уже понятно, что там кто-то постарался, так скажем. Это во-первых. Экинчиден, ушул кичинекей кызыбыздын тагдырын дагы ушинтип чечип койсоңуздар, анда билбейм, сиздер зөөкүрлөрдүн колдоочусу болуп эсептелесиңер. Анан дагы бир өтө маанилүү маселе ушул биздин Минсоц жана МВД ушундай зордук зомбулукка кабылган балдарыбыздын кийинки тагдырын кантип көзөмөлдөйт? Кийинки ушул сиздердин жасаган жумушуңуз кандай болот? Участковый барып текшерип турабы анын үй бүлөсүн, анан социальный работниктер барып турабы, көзөмөлгө аласыңарбы ал балдарды? Кандай болот? Ушул мисалы Егор боюнча анын абалы кандай болуп атат бүгүнкү күндө?
Эмгек министринин өкүлдөрү. Саламатсыздарбы. Эмгек министрлигинен балдар маселеси боюнча башкармактын башчысы болом Бакыт Тодогелдиев. Негизи Кыргыз Республика кабинет министринин токтому бар. Токтомго ылайык кандайдыр бир турмуштук коркалда кабылган балдарды аныктаган учурда сөз түрдө балдарга жекече иштөө планы түзүлөт. Ал жекече иштөө планы 3 айдан 6 айга чейин биринчи түзүлөт. Бирок ошол учурда 6 айлык мөөнөт боло 3 айлык мөөнөттө ошол балдарга тиешелүү кызматтар берилип, бирок кандайдыр бир кошумча кызмат бериле турган болсо, мөөнөтү кийинки керектүү убакка чейин узартылат. Ал эми ошол берилген бекитилген убакыттын ичинде кызматты алгандан кийин бекитилет, бекитилгенден кийинки 1 айдан кийин, кийинки 3 айдан кийин, кийинки 6 айдан кийин, кийинки 1 жылдан кийин ичинде мониторинг жүргүзүлүп турат. Кандайдыр бир ошол балага кошумча кайда кызматтар керекпи, кереги жогун ылайык жүргүзүлүп турат. Ошол убакыт бүткөндөн кийин анан мындан аркысы мониторинг жүргүзүлбөйт. Ошондо сиздердин ички токтомуңар боюнча 3 айдан 6 айга чейин. Биринчи 3 айдан 6 айга чейин кызмат берүү үчүн түзүлүп, ал кызмат жабылгандан кийин жалпысынан 2 жылга чейин мониторинг жүргүзүлүп турат. Ошондо Егор боюнча маалыматыңыз барбы? Егор боюнча азыркы акыркы калган маалымат боюнча негизи Егордун өзүнүн тайнесине чоң апасына эмеге камкордулукка берилген. Бирок акыркы берген маалыматтын негизинде Россия Федерациясына чыгып кетти деген маалымат беришти. Анткени эми өткөндө эле алганбыз. Бул боюнча камкорчу адам өзүнүн укуктарын негизинде энеси Россия Федерациясынан убактылуу келип бияка биринчи келген. Анан ошол адамга камкорду берилген. Кийин туруктуу жашоочусу Россия Федерациясында болгондуктан ошол жака чыгып кеткен. Ушундай бүгүнкү күндө бизде зордук зомбулукка кабылган балдар өтө көп. Анан менин оюмча 3-6 ай бул өтө аз. Биринчиден. Экинчиден ушул токтомуңуздарга дагы балким өзгөртүүлөрдү киргизишибиз керекпи? Анан бүгүнкү күндө биз баарыбыз цифровизация деп айтып атабыз. Ушул цифровизациянын алкагында негедир биз ушул балдарды мисалы бир жумада биринчи ар бир жума сайын ушул видео звонокко чыкса болот да, туурабы? Ошол эле соцработник. Мен түшүнөм, жумушу көп, анан алыстыгы да чоң. Ушундай региондордо дагы соцработниктер өтө аз. Ушул бир именно цифровизация жака буруп биздин ушул зордук зомбулукка кабылган балдарды контролго алып бир жумада бир видео звонокко чыгып туруп видеолорду жөнөтүп ушул кароого алса болобу? Эмне үчүн ушундай жумуштарды алдын ала жүргүзбөй атасыңыздар? Бүгүнкү күндө сиздер билесиздер, көптөгөн биздин донорлор ар кандай ушул ар тараптуу жардамды бере алышат. Ушундай сунуш менен кайрылып, эгерде ушундай балдар болсо, алардын биринчиден там геолокациясына чейин ушул баардык инструкция менен жазып, ушул бүт денесин текшергенге чейин барганга мен туура көрөм. Эмне үчүн? Анткени ар дайым контролдо болуш керек ал балдар. 3-6 ай бул өтө аз, анан 2 жылга чейин мен ойлойм 2 жыл бул жетиштүү. Анткени кээ бир ата энелер мисалы пробация менен кетишет, кээ бир ушул ата энелер карабайт андай балдарын. Буга чейин ушул зордук зомбулукка кабылган балдар өзүнүн үй бүлөсүндө өзүн коопсуз мындай сезбейт да. Ошондуктан ушундай мисалы ата энелерди окутканга да туура болот, бирок кандай да мен мисалы бюджетте мүмкүнчүлүк бар болсо анда окутушубуз керек. Кантип ушул өзүңдүн балаңа аяр мамиле жасоо, что бала менен андай болбойт, кол көтөргөн болбойт. Дагы кошумчалай кетейин сурооңузга да жооп бергенге. Негизи өзүңүз билгендей эле конституциянын негизинде ошол эле үй бүлө кодексинин негизинде ар бир ата эне баласын бакканга милдеттүү. Мамлекет тарабынан турмуштук оркалда калган же ата энесинен чектетилген же болбосо укугунан ажыратылган гана балдар мамлекеттин көзөмөлүнө толук алынат. Сиз айткан маселе боюнча да дагы министрлик тарабынан карап көрөлү, бирок кандайдыр бир видео звонок аркылуу жүргүзүүгө бүгүнкү күндө даяр система жок, аны да карап чыгыш керек. Бирок ошол эле учурда турмуштук оркаларда калган балдарга ыкчам түрдө, эффектив түрдө электрондук система аркылуу кызмат берүүгө бүгүнкү күндө министрлик тарабынан электрондук системасы иштелип чыгылган. Жалпы республика боюнча иштетүүгө же таратууга бүгүнкү күндө иштер жүргүзүлүп жатат. Рахмат.
Ушул жазуу түрүндө кат менен жөнөтүп коюңуздарчы, ушул аткарылган жумуштун кандай натыйжасы болуп атканын. Рахмат. Рахмат. Азыр депутаттар келгенче, урматтуу депутаттар, биз убакты да узартып коюшубуз керек. Анда суроого Жылдыз Сейсенбековна сизге сөз берели, андан кийин убакты узарталы. Рахмат, Венера Колбековна. У меня вопрос, пожалуйста, скажите, вот соцработники в регионах какую зарплату получают? Средняя зарплата какая у них? Ага. Соцработники по всему республике получают 13 тысяч заработную плату. Данная заработная плата увеличена в 2022 году с 1 апреля. До этого было 6500. И вы вот на какое население, на сколько один соцработник приходится? На какое число населения? Данные соцработники только обслуживают на дому. Это престарелых, граждане-инвалиды. И только по вопросам детей, действующих социальных работников нет. По их нормативному, одному соцработнику дано 10-12 таких граждан, которые будут обслуживать на дому. Ну, а как вы собираетесь все это внедрять в жизнь, защищать права ребенка? Вы сейчас в своей речи сказали 69 тысяч у родственников, а 1 тысяча у посторонних людей. У вас нету никаких рычагов, у вас нету кадров, чтобы контролировать их, чтобы как-то облегчить жизнь этих детей. Вы просто эти цифры откуда берете? У вас ничего нету, у вас нету таких потенциалов кадровых, чтобы как-то контролировать этих детей. И зарплата 13 тысяч сом. Ну, это же просто абсурд, что можно на таких условиях вести какой-то контроль и улучшать жизнь детей. Вы правильно говорите, но у нас есть в территориальных подразделениях, то есть управление социального развития в каждом районе и больших городах. Там имеется в виду отдел специальный соцзащиты, есть отдел по защите детей. В этом отделе по всему республике 198 специалистов, которые работают по вопросу детей. Но дополнительных 550 штатных единиц по вопросу социальных работников со стороны министерства внесем предложение в администрацию президента. Там, если будет внесен, то есть принято определенное решение, согласно него уже будет вести определенную работу со стороны министерства. Урматтуу депутаттар, убактыбызды узартып доошко коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Рахмат. Эми ишти алып барсак болот. Эмгек министрдин өкүлдөрүнө дагы бир суроодо. Сиздер азыр мындай бир кадыгерлик мамиле кылып мындай баяндама жасадыңар да. Биз силерге соц кызматкерлер керек деген да айткан жоксуңар да. Керекпи силерге же кереги жокпу? Биз эле бакыра береспи бул жерде? Керек деп азыр деле мына баяндамада деле айттык 500-550 киши штаттык единица бизге керек деп туруп биз администрация президенти айттыңызбы? Киргизгенбиз. Ооба, анын азыр мына акча каражат маселеси каралып жатат ал жакта. Каралып жатат. 550 кишиге киргизгенбиз да. 550 да силерге азды. Өзү негизи 770 штаттык бирдик керек да силергечи. Бүт баарын Кыргыз Республика боюнча камтуу боюнча ошо биздин кызматкерлердин да жетишсиз болуп атат. Урматтуу депутаттар, барбы дагы суроолор? Чыңгыз Азаматович. Рахмат, Венера Колобековна. Раз комитеттин алкагында азыр каралып аткан маселе өтө көйгүлүү маселелердин бири. Бул коомубуздун өзөктүү оорусу. Тилекке каршы соңку бир нече жылдардын ичинде ушундай зордук зомболуктун окуялар байма-бай кездеше башташты. Бул жагынан коомубуз, мамлекеттик органдар, бул жагынан тескеген ведомстволор сөзсүз түрдө, автомат түрдө реакцияны жасашы керек. Өтө натыйжалуу түрдө болушу керек. Бирок тилекке каршы статистика башкача көрсөтүп атат. Ошондуктан менимче комитеттин алкагында азыр маселени карап, аягында чечимибизге тиешелүү кадамдарды жасашыбыз керек. Тиешелүү сунуштар беришибиз керек, андан кийин тыяныктар чыгарышыбыз керек. Менимче Венера Колобековна, зордук үй бүлөдөгү зордук зомболуктун окуялар кокустан пайда болбойт. Ошого алдын ала кандайдыр бир мындай коркунучтуу коңгуруктор пайда болот.
Бул жагынан тиешелүү тескиген ведомстволордун өкүлдөрү түздөн түз иштеше керек. Эң биринчи ички иштер министрлигинин кызматкерлери бул участковыйлар. Ар бир райондогу, ар бир кичинекей шаарчы болсо, айыл болсо да, шаар болсо ичинде участковыйлар ишешет. Анан кийин пробациянын институту бар. Балдар менен түздөн түз иштеп аткан департаменттер бар. Ушул ар бир институт эгер кылдат мамиле жасаса, мындай сыяктуу окуяларга дароо эле реакцияны жасаса, аягына мындай ошондон улам кулагы кесүү, мурдун кесүү, сабоо мындай сыяктуу нерселер азыраак кездеше башталат. Ошондуктан биз азыр түп тамырынан бул маселени карашыбыз керек, урматтуу кесиптештер. Менден мына кече түнкү маалда бир жаңы видео чыкты. Кайра бир эркек аялды бир эмеден мекемеден сабап, анан кийин үйүнө алып кетти. Анан кийин ички иштер министрлиги ушул жерде жакшы аларга мындай алкыш, дароо эле реакцияны жасашты. Телекке каршы ушул мындай ошого эме душар болгон аял эч кандай арызды жазбай, бирок алар реакция иретинде бул эркекти камап, анан кийин азыр өз иретинде тиешелүү эме суроолор берип атат бул кишиге, Зөөкүргө. Рахмат. Урматтуу ички иштер министринин орун басары, 5 жыл ичинде зордук зомболуктун статистика кандай? Өсүп атабы, азайтып атабы, бирдей турабы, кандай негизи? Мен мындай азыр убакыт өтүп аз болгонуна байланыштуу төрайым айтып атат. Мен анда азыр суроолор берем, жазуу түрүндө мага берип коюңуздар, анан кийин дагы кошумча сиздер менен буюрса тыгыз байланышта иштейбиз. 5 жыл ичинде зордук зомболуктун статистика кандай экен, мага берип коюңуздар. Анан кийин кайрылган аялдардын статистикасы канча, анан кийин ошондон улам ЕРППге катуудан өткөзүлөт. Ушул ЕРППге канча окуялар кирди, ошону көрсөтсөңүздөр. Анан кийин ушул козголгон кылмыш иштер негизинде сотко жетилген иштер канча болду? И жана соттун бул жогорку сотко деле эме сураныч, өкүмдөр канча чыкты? Биринчи, экинчи, үчүнчү инстанцияда күчүнө кирген канча болду 5 жыл ичинде? Биротоло башкы прокуратурадан ушундай эле статистиканы мен сурап атамын. Себеби ички иштер министрлигинин үстүнөн сиздер контролдуу функциянын алкагында, көзөмөл функциянын алкагында карап көрүшүңүздөр керек. Канча кабылышты, канча кишилерге четке кагышты? Себеби бул аябай маанилүү. Реакцияны жасабай, анан кийин ушул жок, мындай жеке тармакта иштеп аткан психологтор кимдердин маалымат алса болот, урматтуу Венера Кылбекова? Себеби тескиген министрлик алар азыр сөзсүз түрдө эме мактануу жагынан сөзсүз түрдө маалымат беришет.